Албетте, биздин бул жашоого келишибизге биздин энекебиз себеп болгон да. Эми биздин бул жашка жеткенге чейин бизди энекебиз эсепсиз жуундурган да. Эми сиз ушул энекеңиздин таманын бир жолу жуугансызбы? Жок, жумайм, чын айтсам. Анда энекеңизди караңыз дагы, сөз бериңизчи: «Апаке, буюрса, мен ушул барышымда сиздин эки бутуңузду жууп, таманыңыздан өбөмүн», — деп сөз бериңизчи. Апаке, буюрса, ушул барышымда сиздин эки бутуңузду жууп, иншалла, таманыңыздан өбөм. Кыздар, ким бар менчелик? Жүк болгон күнүм эстесем, жүрөгүм ооруйт өйкөлүп. Ааламды нурга. Ооба, энеке, ушу барганыбызда таманыңарды өп, буюрса, бутуңарды жуйбуз. Энеке, ушу барганына таманыңызды жууп, бутуңузду жууп, эки бетиңизди өбөмүн. Сиздин эми барганыңызда таманыңыздан өп, бейишин издейбиз, эне, таманыңыздан. Апаке, жакында, кудай буюрса, иншалла, барамын, бутуңуздан өп, бутуңузду жуам, кудай буюрса. Энеке, жакында, иншалла, буюрса, барамын. Барсам, ушу бутуңузду жууп, бутуңуздан өбөм. Апа, мен сизди жакшы көрөм. Барсак, жакшы күндөрдө ушул, таксыр айтмакчы, бутуңузду жууп, колуман келген жардамымы аябайм. Кудай буюрса, аман эсен жетип алсам, апаке, бутуңузду жууп, таманыңыздан өпкөнгө аракет кылам, аракет кылам. Ошол нерсени кылбаганыма өкүнүп жүргөн болчумун. Жүрөгүм ооруйт өйкөлүп. Энекеңиздин бутун жуудуңузбу? Ооба. Алла ыраазы болсун. Анда дагы бир жолу сүйүндүрүп коюңузчу: «Мен ушул барышымда дагы бутуңузду жууп, таманыңыздан өбөм», — деп. Иншалла, ушул барышымда дагы бутуңузду жууп, таманымды өбөм, апам. Сенчелик сулуу эмес, апа, сенчелик.